внимание на проект соглашения о согласованных подходах по борьбе. Союз ежегодно недополучает миллиарды потенциальных налогов. И увеличение рисков приобретения контрафактной продукции. За прошедшие 10 лет форум антиконтрафакт... Контрафакт ири өндүрүшчүлөргө да, кичи жана орто бизнес өкүлдөрүнө да зыян келтирет. Жана Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин бюджеттери жыл сайын миллиардтаган салыктык түшүүлөрдү жоготууда. Кыргыз Республикасы 1998 жылдан дүйнөлүк соода уюмунун жана 2015 жылдан Евразия экономикалык биримдигине мүчөсү болуу менен интеллектуалдык менчикти укуктук коргоонун ишенимдүү тутумун түздү. Дал ушул система техникалык инновациялар жана көркөм чыгармачылыкты өнүктүрүүгө, ошондой эле рынокто жаңы продуктуларды жана кызматтарды түзүүгө өбөлгөтсөт. Учурда республиканын аймагында 78868 өнөр жай менчигинин объектиси коргоого алынган. Республика является 1998 года. Ошондой эле Акылбек Жапаров интеллектуалдык менчик объектилеринин укуктарын коргоо жана контрафактылык продукцияга каршы күрөшүү жаатындагы мыйзамдык базага да токтолду. Жаңы жагдайлар жана чакырыктар контрафакт менен күрөшүүнүн кыйла өркүндөтүлгөн жана өзгөчө механизмдерин иштеп чыгууну жана ишке ашырууну талап кылууда. ЕЭПке мүчө өлкөлөрдүн мамлекеттик органдары менен бизнес коомчулуктун, эл аралык илимий билим берүү уюмдарынын, укук ээлеринин, ар кыл өлкөлөрдүн өндүрүүчүлөрүнүн ортосунда тең укуктуу кызматташтыкты түзмөйүнчө продукцияны мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы туруу мүмкүн эмес. ЕЭП жана ага мүчө мамлекеттердин мыйзамдарын өркүндөтүү боюнча сунуштарды иштеп чыкканда гана интеллектуалдык менчик укуктар, инвесторлор корголуп, өндүрүш өнүгөрүү форумдун жүрүшүндө баса белгиленди. Эффективная борьба с контрафактом. Интеллектуалдык менчик укуктарын бузууга каршы күрөшүүнүн майнаптуу механизмдерин иштеп чыгуу, санариптик келечек, креативдүү индустрияларды системалуу колдоонун бир өңүтү катары, контрафактка каршы күрөшүүнүн ыкмалары, тамекинин жана никотин камтыган өнүмдөрүн ЕЭПке мүчө мамлекеттерде мыйзамсыз жүгүртүлүшү. Ошондой эле антиконтрафакт 2022 10-чу эл аралык форумунун алкагында Аларча мамлекеттик резиденциясында атамекендик кол өнөрчүлөрдүн искусствосунун этно көргөзмөсү жана кол өнөрчүлүктүн көргөзмө жарманкеси орун алды. Анда 7 облусунан келген уз чеберлер өз өнөрлөрүн Энесай фольклордук улуттук ансамблинин коштоосунда меймандарга тартуулашты. Бул ал жасап аткан комузум өрүктөн жасалган комуздар, өрүктөн. Бир жерде болсо баягы илгерки токтогул атабыздын комузун жаңы чагылып иштеп чыкканбыз, токтогулдун комузу. Ушу жакшы болот атасы, ушуну мына акындар аябай жакшы алып атышат. Бүгүн мен алакиз жана жаңы форматтагы шырдактарымды чыгарып жатам. Ошондой эле апам дагы шырдактарын чыгарды да. Ошол атам жактан дагы, апам жактан дагы 5-чи муун болуп кол өнөрчүлүктө. Өзүмдүн кесибим боюнча дизайнермин. Азыр мен эле чогуруп атам. Бул түндө келечек деп коет. Нарын элечеги. Мунун жыгым оң жакта болот. Ош жакта ош туугандан элечек башка болот. Чүйбөрүндөгү элечек башка. Анын элечектен айырмалап билишкен, бул оштун айым экен, бул чүйдүн айым экен, бул түндүктүн, бул түштүктүн айым экен деп айырмалашкан. Белгилей кетсек, маарекелик эл аралык форум мамлекеттик резиденцияда ЭЭЭПтин курамына кирген мамлекеттердин өкүлдөрүнүн катышуусунда 26-28 сентябрь күндөрү өтөт. Кошумчалай кетсек, форум Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети, Евразия экономикалык комиссиясы, антиконтрафакт эл аралык ассоциациясы тарабынан уюштурулган. Жанар Эсенова, Жумабай Исманалиев, СТВ.